Алматы шарында өткөн Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин алкагында премьер-министр Улукбек Марипов Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин менен жолушту. Жолугушуунун жүрүшүндө өкмөт башчылар соода экономикалык, инвестициялык, транспорттук жана суу энергетикалык тармактардагы кыргыз-казак кызматташтыгынын маселелерин талкуулады. Жолугушуу жыйынтыгы боюнча тараптар 2021 жылы Казакстан Республикасынын аймагында кыргыз-казак өкмөттөр аралык кеңешинин 9-чу жыйынын өткөрүүнү макулдашты. Казакстандын өкмөт башчысы Аскар Мамин өз кесиптешин Кыргызстандын премьер-министри кызматына дайындалышы менен куттуктады жана ишине ийгиликтерди каалады.